Советтер Союзунун баатыры Юрий Исламовдун жана Кыргыз Республикасынын Ооган согуш ардагерлер кеңешинин мурдагы төрагалары Нурден Төрөбеков, Тыныбек Кадыровдордун жаркын элесине арналган волейбол оюну боюнча эл аралык турнирдин катышуучулары алгач Жеңиш паркында орун алган эстеликке гүлдесте коюу менен башталды. Ушул эле жерде жогоруда ысмы аталган маркумдардын урматына арналып Куран окутулду. Кезинде Ооган жергесинде интернационалдык милдетин аткарган жоокерлердин жаркын элесине арналган турнирдин салтанаттуу ачылыш аземине Кыргыз Республикасынын президентинин Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары баштаган жетекчилердин тобу жана республикабыздын 7 дубанынан ошондой эле коңшулаш Өзбек Республикасынан келген ардагер ооганчылар күбө болушту. Өзгөчө бул областтар аралык иш-чарага областтык администрациядан көмөк көрсөтүлдү. И ошондой эле бул иш-чаранын дагы бир өзгөчөлүгү биздин коңшу Өзбекстан Республикасынан Анжан жана Наманган областтардан дагы Афганистан ардагерлери келип катышып отурат. Бул келечек муундар үчүн дагы жакшы жөрөлгө. И ошондой эле биздин областтар арасындагы афганистердин бардыгынын биринчи ынтымагы, достугу, спортко болгон ишенимдери артырат деп ойлойбуз. Бул иш-чара бул бир эле эмес, мындан ары дагы буйруса уланат дейбиз. Бул ирет 4-жү жолу өтүп жаткан волейболдук турнирдин уюштуруучулары жана демөөрчүлөрү Ооган согушунун Жалал Абад облустук ардагерлер кеңеши, аларга жакындан жардам бергендер республикалык ардагерлер кеңешинин жетекчилиги. Бул өтүп аткан турнирдин себеби, мааниси мында. Бул өзүбүздүн Ооган согушунун ардагерлерин активдүү мүчөлөрү, активисттери ушул республикалык кеңеште иштеп, анан көз өтүп кеткендердин элесине арналган турнир. Бул облустарда, 7 областтарда кезек-кезек менен өтүп келе жатат. Биринчиден биздин Советтер Союзунун баатыры Исламов Юрий Беркитович деген улуу инсаныбыз бар. Нурлан Төрөбеков 5-чи созуптун депутаты Жогорку Кеңештин, Республикалык Кеңештин мурунку башкармалыгынын төрагасы. Андан кийин Кадыров Тыныбек, ал дагы ошо Республикалык Кеңештин төрагасы. Андан башка дагы биздин Жумал Осмонов деген правлениянын мүчөсү, полковник, Талайбек Аттокуруч жана башка биздин мыкты чыгаан активист балдарыбыздын жаркын элесине арналган турнир болуп эсептелет. Ооган согушунун көзү өтүп кеткен жоокерлеринин жаркын элесине арналган волейболдук турнир буга чейин республикалык мааниде өтүп келсе, бул ирет Өзбек Республикасынын Андижан жана Наманган областтарынын ардагер ооганчылары да катышкандыктан эл аралык турнир статусун алды. Бул мусабака бир нече жылдан бери Кыргызстан Республикасы бойлап өткөрүлүптү. Биз эми ушу мусабакага тахлил кылгандан жүдө мамнунбуз. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин бир нече жолку чакырылыштарынын депутаты, Ооган согушунун Республикалык Ардагерлер Кеңешинин мурдагы төрагасы, Сузак районуна караштуу Барпа айыл аймагынын кулуну, маркум Нурден Төрөбековдун атасы Надир Төрөбеков да интернационалист жоокер уулунун жаркын элесине арналган эл аралык турнирге тыкыр көз салып турду. Баландын жаркын элесин элестетип, мына мен өзүм бүгүн как будто тирилип көргөндөй болуп өзүм кубанычта турамын. Рахмат. Ушуну уюштуруп, ушундай даражага жеткирип ушуларды кылгандарына мен чоң ыраазылыгымды билдиремин. Советтер Союзунун баатыры Юрий Исламовдун жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин мурдагы чакырылыштарынын депутаты Нурдин Төрөбековдун, ошондой эле Ооган согушунун ардагерлер кеңешинин мурдагы төрагасы Тыныбек Кадыровдордун жаркын элесине арналган волейбол оюну боюнча 4-чү эл аралык турнирде 28 июль күнү кичи жана чоң финалдык беттешүүлөргө орун берилет. Маматкадыр Маматалиев, Тагайбек Акматов, Жалал Абад шаары.